Ассалому алейкум, урматтуу Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, туугандар! Бизде Kia Optima автоунаасы сатыкка коюлуп атат. Чыгарылган жылы 2018, двухлитровый, автомат коробкада, туугандар. Жаңы выкуптан чыгыптыр. Баасы боюнча айтып коеюн, баасы боюнча 1 070 000 коюлду, дагы соода кылсаңыздар болот. Машинанын историясы боюнча наркы водительский эшик жакта историяда ДТП бар экен, сары менен отметка болгон, анан калган жагы таза деп атат. Анан документи боюнча желательно оформить этип алыш керек дейт. Мынакей, 2018, двухлитровый, автомат коробка, комплектация базовый болуп калат, 16- куюлма дискасы өзүнүн родной, учурда зимний баллондо турат. Тегерек чети бир мына крылосунда гана аз маз кара точкасы турат, калган жагы таза экен. Мынакей, арт жактары баары жогу таза. Ачып койгун эшикти, багажды. Так, пробеги 370 000 болуп калыптыр. Так, арт жагы боюнча дагы бүт меткалар ордунда, бул жагы да. Так, ички салону боюнча поворот повторитель бар, бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Ички салон боюнча мультируль, круиз контроль, лепесток, бул жагында антибукс бар, корректировка фара. Мынакей, пробег тартып коеюн: 371 593. Антибукс жанып калыптыр, ручник жанып калыптыр, АБС жанып калыптыр, ошо эки эмеси, датчиги күйүп калыптыр. Так, штатный мафону, кондиционер, автомат коробка, бул жакта подогрев руль, подогрев передний сиденья, бул жагында USB зарядкасы бар. Панель жактары таза, лобовой дагы таза. Лобовойдо бир мына жеринде точкасы бар экен. Так, чехолдор боюнча, чехолдору жаңы чехол салган окшойт, капкара, жакшы. Мотор жагын ачып бергин. Мотору жакшы иштеп турат, бирок май жейби, жебейби? Май жебейби? Мотору жакшы экен, бирок крылосу таза, капоттун крышкасы да таза, защитасы дагы бар экен, мотордун пластмассовый защитасы, биягы дагы таза экен. Мотору бирок четко иштеп турат, 371 000 жүрүптүр, бирок идеально иштеп турат, жакшы. Газ дагы бар, э? Документте барбы? Документте бар. Документте бар. Келген автомобиль. Ушул инибиздики. Канчага турду общий? Выкуп 1 400 000дөн өттү да. 1 400 000дөн өттү, жакшы, өтө сонун. Карап көрөсүздөр, туугандар. Видеонун темасында инибиздин номери турат, буюрса, чалып, байланышып, машинени көрсөңүздөр болот. Только нал, э? Нал. Вариант жок? Жок. Машина болсо үстүгө кошуп бермей жок, э? Только нал экен, туугандар.